Салам көрерман. Кече күнү Ишендин партиясынын плагиатын ачыктагабыз. Кезек бүгүн Азаттык партиясында. Ишендин партиясы башкалардын эмгегин уурдаганы менен айрым жерлерин өзгөртүшүп, билдиришпешке аракет кылышкан. Ал эми Азаттык партиясы сабакка барбаган студент интернеттен даяр рефератты көчүргөндөй эле көчүрүп алган. Азаттык партиясынын программасына киребиз. Доверие граждан Кыргызстана для нас прежде всего ответственность. Политическая и моральная обязанность сделать все для благополучия наших граждан, повышения качества жизни, консолидации общества, а также устойчивого и поступательного развития страны. Кирешу бөлүгү Орусиянын белгилүү Единая Россия деген партиясынан үтүр. Точкасына чейин көчүрүлгөн. Текшерүү үчүн текстуру деген сайтка кирип, эки партиянын текстерин жайгаштырып салыштырабыз. Көрүп турганыңыздай, киришүү бөлүгү 92% плагиат болгону Россия деген сөздөр Кыргызстан деп өзгөртүлгөн. Доверие граждан России для нас прежде всего ответственность, политическая и моральная обязанность сделать все для благополучия граждан, для повышения качества жизни, для консолидации общества, для устойчивого поступательного развития страны. Ал эми партиянын жети максаты Кыргызстан коммунисттер партиясынан алынганы көрүнүп турат. Проведение ежегодного индексирования заработной платы, пенсий, пособий, стипендий в соответствии с уровнем инфляции и ростом цен. За проведение ежегодного индексирования заработной платы, пенсий, пособий, стипендий в соответствии с уровнем инфляции и ростом цен. Ошол эле текстуру сайтына кирип, текстерди салыштырабыз. Көрүп турганыңыздай 84% көчүрүлгөн. Мындайча айтканда 80 сөздүн 14-ү гана Азаттык партиясына таандык. Эгерде Азаттык партиясынын программасын окуйм десеңиз, анда дароо эле экинчи бөлүгүнө өтүңүз. Анткени киришүү бөлүгү жана партиянын негизги жети максаты плагиат же башкалардын эмгеги. Ишти плагиат менен баштаган Азаттык партиясы жогорку кеңешке өтүп кетсе, кантип мыйзам жазат деген суроо туулбай койбойт. Кайрадан көрүшкөнчө, аман болуңуз.